Ысык-көлдө эки адамды өлтүрүүгө шектелип жаткан кароолчу Сергей Смирнов кармала элек. Бул тууралуу Ысык-көл облустук милициясы билдирди. Ал туурасында маалымат жана фоторобот кыргыз казак чек ара органдарына таратылган. Белгилей кетсек, 4-июлда Түп айылынын тургуну 29 жаштагы Сергей Смирнов ок атуучу курал менен Эңилчек жайлоосунда жайгашкан Хан Тенгри лагеринин директорунун орун басарын. Ошондой эле ал жерде ар кандай жумуштарда иштеген адамды атып өлтүргөн. Мындан сырткары ошол жерде иштеген аялды барымтага алып кийин кайра кое берген. Бүгүн өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн аймактарына иш сапарын улантууда. Бүгүн мамлекет башчысы жумушчу сапары менен Ысык-Көл облусунда болот. Президенттин маалымат саясат бөлүмү билдиргендей, мамлекет башчысы Жетөөгүз районунун жашоочулары менен жолугушат. Мындан тышкары өлкө башчысы экспортко багытталган ишканалардын ишмердиги менен таанышып, таза суу, ирригация жана айыл чарба объектилерин көрүп чыгат. Нарын облусунун аймагында Бахус аталышындагы рейд өткөрүлүп, 280 айдоочуга протокол түзүлдү. Бул тууралуу Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү билдирди. Рейд 19 сентябрдан 22 сентябрга чейин жүргүзүлгөн. 280 айдоочунун ичинен 17 айдоочу мас абалда кармалган. Аларга бузуулар кодексинин негизинде протоколдор түзүлгөн. Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын жетекчи орун басары Замир Чотаев парламент жыйынында депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, мечит курууга чектөө киргизүү маселеси көтөрүлгөндүгүн айтты. Бул суроо боюнча коопсуздук кеңешинин катчылыгы диний жайлардын курулушун ирээтке келтирүүнү жана чектөө киргизүүнү сунуш кылган. Эгерде көп болуп жатса, аймакта жашагандардын санына карап чек коюу айтылган. Бирок бул маселе чечиле элек. Чотаев өлкө боюнча 2669 мечит каттоодон өткөндүгүн маалымдады. Каттоодон өтө элек мечиттердин так саны 300 жакын. Жумгал районунун Миңгуш айылында 500 адам катышкан тазалык акциясы өттү. Айыл өкмөт башчысы Канат Алманбетовдун айтымында акция таза коом деп аталып, 500 адамдын ар бири 10 килограммдан кем эмес таштанды чогултуу демилгеси көтөрүлгөн. Жалпы 22 мекеменин кызматкерлери менен айыл тургундарынын катышуусунда 5 тонна таштанды чогултулуп жок кылынган. Карасуу районунда жарадар болгон ММА мушкери Төлөгөн Рахманберди уулу атышуу фактысы боюнча тосмо арыз жазды. Бул тууралуу 24KG агенттигине жеке булактар билдирген. Маалыматка караганда жабырлануучу Ош шаарындагы дене тарбия жана спорт боюнча комитеттин башчысына карата доосу жок экендигин билдирген. Тосмо арыздын негизинде кылмыш иши токтотулушу мүмкүн. Социалдык тармактарда жабырлануучунун тасмасы жарыяланып, анда Кылычбек Саркарбаев күнөөлүү эмес деп айтылат. Эске салып кетсе, Карасуу районунун Фурхат айылында атышууда ММА мушкери Төлөгөн Рахманберди уулу бутуна ок жеген. Кыргыз гидромет аба ырайынын өзгөрүшү тууралуу шашылыш билдирүү таратып, аймактарда жаан жаап, арты карга айланып, үшүк жүрөрүн билдирди. Маалыматка караганда 29-30 сентябрь күндөрү аба ырайы өзгөрүп, суук түшүп, көп жерлерде мезгил-мезгили менен жаан жаап турат. Жети облустун айрым жерлеринде жаан жаап, карга айланат. Мындай аба ырайы айыл чарба иштерин, мал кармоону кыйындатып, жол кыймылын, энергетикалык жана коммуналдык кызматтардын иши татаалдашы ыктымал экендиги эскертилди. Кечээ түнү Кызылкыя шаарынын Ленин көчөсүндө жайгашкан клубда өрт чыккан. Окуя болгон жерге Кызылкыя шаардык номер 62 өрт өчүрүү бөлүмүнүн кызматкерлери тартылган. Ошондой эле жардамга Үч Коргон айылында жайгашкан номер 75 өрт өчүрүү бөлүмүнүн бир бөлүмү жана 3 куткаруучусу, Ноокат районунун Көк Жар айылында жайгашкан 104 бөлүмдөн бир бөлүм тартылган. Өрт саат 3-4 чамасында чектөөгө алынып, толугу менен саат 5'te өчүрүлгөн. Өрттөнгөн 391 чарчы метрди түзгөн. Анын кесепетинен 400 дана шифер, 15 куб жыгач күйгөн. Өрттүн чыгуу себептери такталууда. Адамдар жабыркаган эмес. Өрттөнгөн имарат Калматов Жыргалбеке таандык, ал Кызылкыя шаардык кеңешинин депутаты.
Кыргызстандын мектептерине кошумча окуу материал катары 400 миңге жакын китеп басылып чыкты. Американын эл аралык өнүгүү боюнча USAID агенттигинин келгиле окуйбуз долбоорунун алкагында даярдалган китептерди Кыргызстандын билим берүү жана илим министрлигине өткөрүп берүү салтанаты бүгүн улуттук компьютердик гимназияда өтөт. Бул китептер сабакта колдонулуучу эмес, кошумча окуу жөндөмдөрүн жакшыртууга багытталган жомоктордон турат. Келгиле окуйбуз деп аталган 4 жылдык долбоордун максаты өлкө боюнча башталгыч класстардын окуучуларынын окуу көндүмүн өркүндөтүү. USAID 2020 жылга чейин Кыргызстандын мектептерине 1 миллион 200 миң китеп тапшырууну көздөп турат. Шейшемби күнү Пакистан менен Индиянын чек арасында күчү 6 балга жеткен жер силкинүүдөн 34 адам каза тапты. 459 жаракат алган. Буга чейин зилзаланын кесепетинен 26 адам курман болуп, 300'ден ашууну жабыркагандыгы айтылган. Мирпур райондук администрациясынын маалыматына караганда жабыркагандардын 160'ынын абалы оор деп айтылууда. Жердин силкинүүсү Пакистандын түндүк жана түштүк чыгыш тарабында көбүрөөк байкалган. Ошол эле убакта Индиянын чек ара аймагында өзгөчө кырдаалдагы абал деп табылган эмес. Алжирдин чыгыш тарабында төрөт үйүнөн өрт чыкты. Четелдик маалымат булактары жазгандай, тилсиз жоонун кесепетинен жаңы төрөлгөн 8 ымыркай чарчап калды. Төрөт үйүнүн 37 аялды жана төрөт үйүнүн 28 кызматкерин куткарып калууга мүмкүнчүлүк болгон. Ымыркайлар күйүктөн жана кээ бирлери иске ууланган. Өрт Алжирдин Уэтсуф деп аталган аймагында катталган. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн Ысык Көл облусуна болгон иш сапарынын алкагында Жети Өгүз районунун жашоочулары менен жолугушту. Мамлекет башчысы райондун жашоочуларына президенттик кызматында аткарып жаткан жана өзгөчө көңүл бурулуп жаткан мамлекеттик деңгээлдеги иш-чаралар, долбоорлор жөнүндө кеңири айтып берди. Ал аймактарды өнүктүрүү, жергиликтүү ишкердикти колдоо, экологиялык таза продукцияны экспорттоо, өлкөнү санариптештирүү, ирригация жана таза суу менен камсыздоо улуттук долбоорлору, арзан турак жай менен камсыз болуу, жол жана социалдык инфраструктураларды куруу, энергетикалык долбоорлор, саламаттыкты сактоо, билим берүү, сот укуктук реформалары, коррупцияга каршы күрөш, куралдуу күчтөрдүн кубатын арттыруу, тышкы саясатта аткарылып жаткан иштерге кенен токтолду. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн Жети Өгүз районундагы Ичке Булуң айылынын суу өткөрүү системасы менен камсыздоочу суу топтоочу жайдын курулушуна капсула салуу иш-чарасына катышты. Ошондой эле 2024 жылга чейин таза суу маселеси толугу менен чечилерин белгиледи. Мамлекет башчысы республикада ичүүчү суу менен камсыздоо системасын калыбына келтирүү, куруу боюнча иштер активдүү жүрүп жаткандыгын айтып өттү. Президент өлкө аймактарында калкты таза суу менен камсыздоо маселесинин актуалдуулугун белгилеп, алыскы аймактардын жашоочуларына ыңгайсыздык жана кыйынчылыкты жаратууда, алардын саламаттыгына зыян келтирүүдө деп билдирди. Ичке Булуң айылындагы суу топтоочу жайдын курулушу келерки жылы бүткөрүлөт. Бул үчүн 30 миллион сом акча каражаты каралган. Бишкек шаарында пара алып жаткан жеринен кармалган Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын 4 кызматкери 23 ноябрга чейин 1 СИЗОго камак алынды. Алардын баш коргоо чарасын 1 май райондук соту караган. Маалыматты райондук соттон тастыктады. Буга чейин 23 сентябрь күнү экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын кызматкерлери атайын операция уюштурган. Операция Ахунбаев жана Малдыбаев көчөлөрүнүн кесилишинде жүргөн. Анда Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматынын 3 кызматкери 1000 доллар акча алып жаткан жеринен кармалышкан. Ошондой эле Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматынын тергөөчүсү дагы колго түшкөн. Анын иш бөлмөсүнө тинтүү жүргүзүү учурунда ички иштер министрлигине арызы менен кайрылган, жаранга карата токтотулган сотко чейинки өндүрүш иши табылып алынган. Алар кылмыш ишти токтотуу үчүн Бишкек шаарынын тургунунан 5000 доллар акча каражатын талап кылышкан. Ош шаардык кеңешине Мекеним Кыргызстан партиясынын тизмеси боюнча Эмилбек Раимов депутат болуп келди. Аны жергиликтүү кеңештин кезектеги сессиясы учурунда төрага Жапар Ормонов тааныштырды. Эмилбек Раимов Оюнбек Абдурахмановдун ордуна келди.
Татарстандын Бугелме шаарында эки кыз бир жигитти зордуктап коюшкан. Бул туурасында РИА Новости жазып чыкты. 22 жана 19 жаштагы кыздар студентти iPhone үлгүсүндөгү телефонду оңдоп берүү үчүн чакырган. Батырда дагы 32 жаштагы аял болгон. Студент телефонду оңдоп бүткөндө кыз экраны сынып калгандыгын көрүп, телефонду оңдогон студенттен 3000 рубль акча талап кылган. Ал баш тартканда кыздар аны сабап интимдик оюнчук менен зордуктап санышкан. Студент арыз жазып, кылмыш иши козголуп, шектүү кыздар камакка алынды. Кордой чек ара бөлүмүнүн кызматкерлери Казакстанга аткезчилик жол менен телефон алып бара жаткан 28 жаштагы Кыргызстандын жаранын кармады. Бул тууралуу Казакстандын чек ара кызматы билдирди. Кыргызстандык жарандын унаасында 3865 телефон табылган. iPhone, Samsung, Redmi, Huawei, Vertu үлгүсүндөгү телефондорду алып бара жаткан. Анын унаасы Кордай райондук экономикалык иликтөөлөр департаментине өткөрүлүп берилген. Ысык Көл облусунда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү ок атуучу куралдары менен кармалышты. Бул туурасында облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка караганда оперативдүү маалыматтардын негизинде санкциялык тинтүү иштери жүргүзүлгөн. Анда ички иштер министрлигинде уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турган, буга чейин соттолгон Жетигүз районунун 48 жаштагы тургунунун үйүнөн ок атуучу курал табылган. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынган. Ошондой эле соттук баллистикалык экспертиза дайындалган. Бүгүн Ош шаарындагы Манас Ата аймагындагы мамлекеттик тилде ката жазылган жана эскирген көрнөк жарнактар тазаланууда. Ош шаардык мэриясынын алдындагы көрнөк жана дизайн бөлүмү тил комиссиясынын мүчөлөрү биргеликте учурда рейдтик кыдыруу жүргүзүүдө. Эскерте кетсек, ишкерлерге 3 күн алдын эскертүү берилген. Талапты аткарбаган ишкерлердин жарнамалары бүгүн алынып салынууда. Социалдык фонддун жетекчиси Медер Ирсалиев парламентте депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, 400 сом менен пенсияга чыккандар бар экендигин маалымдады. Мунун себеби ал жарандын 1 жылдык стажы гана болгон. Ирсалиевдин маалыматына караганда 10000ге жакын адам 2000 сомго чейин, 3000 сомго чейин 92000 адам, 4000 сомго чейин 86000 адам, 4000 сомдон жогору 56000ден ашуун адам пенсия алат. Өлкө боюнча жалпысынан 667000 пенсия алуучу бар. Алардын ичинен майыптыгы боюнча 116000, атынеси жоктор 36000. Кыргызстанда орточо пенсия 5600 сомду түзөт. Ал эми жарандардын бир айлык жашоо чыгымы 4283 сом деп эсептелген. Кытай Эл Республикасынын түзүлгөн күнү майрамына байланыштуу Кыргыз-Кытай чек арасы убактылуу жабылат. Бул туурасында мамлекеттик чек ара кызматы билдирди. Бул Кытай тараптын демилгеси менен болууда, ага ылайык Торугарт автожол көзөмөл өткөрмө бекети 1-октябрдан 6-октябрга чейин жабык болот. 7-октябрдан тарта кыймыл жанданат. Ал эми Эркечтам автожол өткөрүү бекети 1-октябрдан 3-октябрга чейин жабылат. 4-октябрдан тарта чек ара ачылат.